нас радио. Дагы бир жолу кутмандуу күнүңүздөр менен дейли урматтуу угармандарыбыз. Жылдызбек, үнүңдү чыгарып коюптур, мен сенин микрофонуң табайын. Жок, экинчиси. Экинчи экен. Анда дагы бир жолу кутмандуу кылышып, күнүңүздөр менен дейли, таңдан күнгө күн нурларын чачыратып бара жаткан учуру. Бул албетте сиздер менен бирге жаңы күн радио уктуруусу. Жаңыган саатта убада кылгандай конокторубуз болот дедик эле, сиз күткөн конок рубрикасына кадам таштап бара жатабыз бүгүн. Студенттердин күнү эл аралык. Мына ошол күнгө карата Кыргыз Түрк Манас университетинин бир кездеги студенттери азыр өз кесиптеринин кесипке адистери болгон бүтүрүүчүлөрүбүздү конокко чакырганбыз. Буюрса, дагы бир бүтүрүүчүбүз азыр эшик ачылып кирип келет деген үмүттөбүз. Ал эми тааныштырып берели. Кыргыз Түрк Манас университетинин алгачкы бүтүрүүчүлөрүнөн болуп каласыздарбы? Алгачкы бүтүрүүчүлөрүнөн алгачкыбы? Ооба, алгачкы. Алгачкы бүтүрүүчүлөрүн биринчи. Кайсы жылда? Сен баалабай жүрөсүңөр. Өлө эле ачык айтып жатат го, баалабай жүрөсүңөр. Динозаврлардын биринчиси. Түркология факультет бөлүмүнүн. Апей, мен тарых түрк. Жок, сен тарых карлаштырба. Туган экенбиз. Жок, эмебиз бир болуп атпайбы? Сен менеджмент ойлоп жүргөнсүңбү? Мен ушундай деп ойлоп жүрмүн да. Экономист болуп жүрүп чыгып атат. Жеке ырчы, жеке ишкер ошол эле учурда. Урмат Усанов бизде конокто. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кыйналбай эле туруп алдыңызбы? Негизи чыгармачыл адамдар эртең менен тура албай эле кыйналып эбес го. Аныбыз бар, бирок бизде баягы уулубуз алып барат, анан кийин кезектешип үчүнчү күнгө чейин мен, үчүнчү күндөн кийин апасы алып барат ошол. Эмне себептен үчүнчү күнгө чейин сиз? Андай бөлүшпөсөк кыйналып калдыбыз, бир киши болсо. Эме ошентип өткөндө жеке концертин берип калдык кубаныч, анан концерттен чыгып чай ичебиз десе, жок, эртең кезүү менде балдарды садикке жаап барам дейт. Ошондой эле, ошондой эле. Бүгүн кезүү сизде экен да. Кезүү менде болуп атат. Эртең менен эрте туруп адамдарды көрүп, эртең менен эртең мененки адамдарды көрүп, ушундай өзүңдү жашоого болгон үмүтүң жандан кадимкидей. Болбосо түштө турасың, түштө туруп эле карасаң элдин баары уже чарчап калган. Кеч кирет деп болуп атат. Үчкө толуп кечке чыксаң элдин баары чарчап калган. Же ал иштин аягына чыкпайсың, же бул иштин аягына чыкпайсың, ошо менен кеч кирет. Бекенден айтылбайт, эрте турган айымдын бир жумушу артык, эрте турган мырзанын бир ырысы артык деп. Карагандай бир ырысыңызды арттырып бизге келип кеткениңизге биз да сүйүнүп турабыз. Анда студенттик өмүр жөнүндө өзгөчө бүгүн студенттер күнү болуп аткандан ошол темада көбүрөөк сүйлөшөлү дедик. Келиңиз баштайлы, кандайча Манас университетинин келип калдыңыз? Бул эми бул аябай узун жомок да. Мен үчүн, менин жашоомдогу Манас университетинде өткөргөн доор мен үчүн бул өзгөчө бир жомок сыяктуу жашоо да. Себеби ошо абитуриент болуп тапшырып келген кезде бир Кыргызстандагы бир төрт университетке документимди тапшырып, төртөөнө тең кирүү экзаменине киргем. Алардын ичинде ошо бир университетинде политология факультети бар болчу. Себеби ошо кичинекей менен кыялданганым ошол депутат болгон керек. Азыр ошондой престиждүү болуп кетпедиби? Болбосо ушул кыргыз саясатына аралашсамбы деген тилектерим бар эле. Андан кийинкиси журналистика факультети, бул дагы тегеренген факультет. Анан бирөөсү архитектура факультети болчу. Бул ошо сүрөтчүлүгүмө байланыштуу, архитектор, дизайнер болсомбу дегендей бир максат. Анан кийинкиси тилчи, кыргыз тили. Себеби ошо кыргыз тили адабияты боюнча баягы республикалык олимпиадага чейин келип, анан баягы окуткан мугалимдин ишеничин актоо максатында, андан ары улантуу максатында ошол төртүнчү болуп ушуну тандагам. Анан ошо кудай буйруп, кудай жалгап бирөөнө өтпөй калдым, калган үчөөнө өттүм. Кайсысына өтпөй калдыңыз? Архитектурага өтпөй калдым. Сүрөтчүлүк жагынан? Сүрөтчүлүк жагынан ошол баягы эсептөө жагы боюнча баалым ылдый болуп өтпөй калдым. Анан ошол үч калган үч университеттен тандоо болуп калып, кезек кезеги менен кирип, жанагы шарттарын карап, ошолор боюнча өзүм баамдап жүргөн кезде Манас университетине келгенде мен китептен окуп жүргөн, жанында бир жолу турсам деп кыялданып жүргөн раматылык Салижан Жигитовду көрүп калдым да.
Салижан Жигитовту көрүп калып, ушунчалык толкунданып, баягы агайдын кийип жүргөн шапкасынан бери таанычым да. Ушунчалык толкунданып барып, түптүз барып агай менен учураштым, саламатсызбы агай. Мен ушул университетке тапшырдым, өттүм. Мындан башка дагы эки тандоом бар. Агай, сизден бир ооз сөзүңүздү мен уксам эле, мен тандоо жасайм деп агайдан түз сурадым. Агай айтты, бул университеттин келечеги кең. Мүмкүнчүлүк болсо ушул жерде калды. Болду, ойлонгон жокмун, жанымда эрчип жүргөн эжем да бар эле, аны да уккан жокмун, башканы да уккан жокмун. Себеби ал убакта бул университетте эч ким билбейт эле да. Ишенген бар эле, ишенбеген бар эле. Эжем аябай журналистиканы менен аябай ушунчалык мени оюмду өзгөрткөнгө аракет кылган, бирок жок, ушул университетти тандайм. Мен ушул агайдын колунан сабак алсам, мен көп нерсени билчүдөй болуп ушунчалык тандадым. Бирок баягы буйрук экен, жаңылган жокмун, Кудайга шүгүр, Кудайга миң мертебе ыраазымын. Ушул университеттин босогосуна кирип, ушул университеттин даамтаты, ушул университеттен билим алган үчүн мен бүгүнкү күнгө чейин ыраазымын. Жакшы, өттүңүз. Анан өткөндөн кийин азырлык башталды да, даярдоо бөлүмү башталды. Ошол учурдагы бир бактылуу көзөмөлдөр, таң калыштуу бир сезимдер жөнүндө бөлүшө кетсеңиз. Өтө кызыктуу. Тилди үйрөнүү баштаган учурлар дегендей. Өтө кызыктуу. Анда бизде кайда мындай заң караган имарат, мындай өзүнчө бир шаарча кайдан? Бизде могу Манас көчөсү менен Бөкөнбаев көчөсүнүн кесилишиндеги эки кабаттуу, жаңылбасам мурунку бала бакчанын имаратында окуганбыз. Биз бир курста 100 жакын студент бар элек, азырлыкты ошол жактан окудук. Бирок ошо бир туугандай болуп окудук биз. Баарын тааныбы. Себеби бир университет боюнча 100 жакын жетпеген студентпиз, бири бирибизди тааныйбыз. Факультети, бөлүмү эч айырмасы жок, баарыбыз бирбиз. Ошондой болуп окудук. Түрк тили бүгүнкү күнгө чейин окуткан мугалимдердин баардыгы эсимде. Баардыгы ушунчалык жакшы маанайда, жакшы бир туугандык мамиледе болуп, түрк тилин аябай тез эле өздөштүрүп үйрөндүк. Азырлыкты бүтөөр маалда ушул акыркы 6-7 айларда Борбор калабыздагы радиолордун биринде ушул түрк тили боюнча бир тили радио берүүнү алып барганга жетиштим. Мүмкүнчүлүк болуп калды. Бул баягы ишке ашпай калган журналистика максаттарынын бирин ушул жактан ашырыш керек болуп, анан ошол жакка аттандым. Анан кийин биринчи ошо азырлыкты бүткөндөн кийин ушул азыркы биздин башкы имарат Манас Тынчтык проспектисиндеги меркез имаратта, ошол жерде курулуш иштеринде 4 ай 4-чү этажда паркет төшөп иштедим каникулда. Ошон үчүн айтып атпаймынбы, мен Манас университетинен бир гана билим алган жокмун, мен бул Манас университетинин курулушуна дагы кошкон салымым бар, тер да төккөнүм бар, кирпичтерим бар да. Ооба, биздин эфирге Эркин Рыскылбеков аттуу шоу менен келип кошулду. Ассалому алейкум, кандайсыңар? Эртең менен туруш негизи чарбачылык инсандарга кыйын деп жаңы Урмат мырзадан сурап аттым. Жок, бүгүн студенттер майрамында, студенттер майрамында студенттик күндөрдү эстеш керек да. Студенттик күндөргө лекцияга аябай кечигип келчү. Мен болгондон 5 мүнөткө кечигип келдим. Лекция 9:50 башталчу дебейсиңби? 9:50 башталчу. 8:50 го дейбиз. Жок, 9:50. Эрте келгендерге кофе берет экен. Мен үчүн 9:50 башталчу, негизи 8:50 да. Эми Эркин, ничесин? Кофе сүт менен айтып коеюнбу, жылкынын сүтү менен? Опа, эчкинин сүтү менен. Эфирден андан башкасын айтса болбойт да, э? Кофе, кофе. Кош келдиңиз эфирибизге. Бүгүн ошо эл аралык студенттер күнүнө карата ошо биздин бүтүрүүчүлөрдүн студенттик басып өткөн 5 жылдык өмүрү жөнүндө кичине бир баарлашып коелу деген максатта сиздерди чакырганбыз. Урмат мырза баштап калды, кантип тапшырып калды, кандайча келип калды дегендей, ушундай эле суроо сизге кайрылсын. Манас университетин Эркин Рыскылбеков кандайча тандап калды? Мен башынан эле Манас университетинде окуурумду билчүмүн. Мен бир 8-9 класста окуп жүргөндө эле могул имарат ачылганда, көк имаратчы биз отурган, анан ошо коммуникация факультети, анан экономика факультети, анан эжелерим анда башка жерде окучу, бирок ушундай ачылды деп келгенден улам мен дагы көрүп кеткем да, ошол мектепте окуп жүргөндө, анан болду ушул жерге окуйм деп. Кайсы факультеттер бар деп окусам, бир арасында коомчулук менен байланыш, орусчасы эме связь с общественностью, рекламное дело деген укмуш кызык көрүндү да, аталышычы, болду ушул жерге окуйм деп өзүмө сөз берип койгом, болду ушул жерге эле окудум. Башка тандоом дагы, кыялым дагы жок болчу, бир эле кыялым болчу Манас деген. Өтүү кыйынга турган жокпу? Жок, мындай келиптирсиз да аябай. Анан ошол ишеничти актадыбы? Ушундай сөп моюнтуп келгенде мен аябай кыйын реклама адиси болуп чыкпадымбы? Аяктан бир күн иштеген жокмун реклама адиси болуп. Жана Турсунбек айткандайбы, биз кыйынбыз деп, документибиз башка, башка иштер аркылап жүрө беребиз дегенде. Дал ушундайбыз. Бул жерде отурган үчөөбүз тең ошондойбуз го. Жок, бирок мен деле ошондой экенмин.
мен тарыхты өткөм да. Реклама адиси мындай Манас университетин элге жыртка басып туруп реклама кылып атат. Ушул Манасты бүтүптүр десе. Ушул Манасты бүтүптүр десе. Билбейм, бизде Манас реклама болуп же тескерисинче кой тапшырбай коёбуз. Ушундай болуп калбайлык деп. Антиреклама ушу экөнүн бирөөсүн билесиз. Барган турган жерде мен Манасты окугам деп Манастын атын жанып жүрбөйлүбүз. Ушул Манасты окуп, Манаста жүргөн жакшы окугандар окуйт деп айтат да. Ошо бизде да жакшы окуган, жакшы билимдүүлөр окшойт деп ойлоп калсын деп Манасты бүткөн мен деп мактанабыз да. Мен орталамамды айтпайм бирок. Бүтүнлөмөлөрдү транскрипти көргөзбөй. Убакыттын өтүшү менен аа деген мен болгон эмесмин, тарыхында бир да аа алган эмесмин, жок алган болуш керек. Билбейм, Илдинов агай байкуш боору ооруп мага бир жолу аа коюп койгон, ошондойн ал деле жумуштан кетип калды иши кылып. Сага аа койгон үчүн кетип. Б, С, С, С деген алтын беле кудайдын турганы болчу да. Жижиларбы? Бир медиа компаниялардын бирөөсүндө эмгектенген дагы бир бүтүрүүчүбүз бар, Жанарбек Жолдошбаев деген. Таанысаңыздар керек балким, ошол Жанарбек бир ирет кабагын бүркөп эмне болду десем, балымдын бар эле жижи Жанарбек Жолдошбаев болгон. Чала келе Жанарбек Жолдошбаев алатам дейт. Аңызга карагандай эркин дагы тамашалап коюп аа алган эмесмин деп. Убакыттын өтүшү менен студент деген ысым дагы анын өзгөчөлүгү дагы критерийлери да өзгөрүп кетип атат дейт да. Мисалы студент азыр кычырап кийинген, машина тептеп кийген дегендей. Сиздердин учурдагы студент менен азыркы студенттердин ортосунда бир айырма көргөн жагдайлар болобу? Сөзсүз, ошо сиз айткан эле. Сиз айткан эле, биз азыркы университеттердин алдында карасаң жана унаа токтотуучу жайда орун жок. Азыр студенттин үчүнчү ар бир үчүнчү студент машине менен келет болуш керек сабакка. Андан дагы кычыраган машинелер менен. Биздин убакта маршруткага түшкөн престиж болчу да. Ооба, троллейбус. Мен бүгүн маршрутка менен кетем деп группага жар салып эле ошондой проездной менен эле студенттик күндөрдү бүттүк да. Ошондуктан ошол жагынан, материалдык жактан, анан максат жагынан, умтулуу жагынан дагы айырма болсо керек деп ойлойм. А кандай максат жагынан? Максат жагынан ошол студенттик кезде ошондой материалдык баягы мүмкүнчүлүктөргө ээ болуу, булар да аябай азыр өнүгүп кеткен да. Студенттик кезде ушуларга жетиш керек деген нерседе мен жакшы да. Жакшы, бирок баягы билим экинчи жакта калып, экинчи планга калып калышы да мүмкүн мындай жаатта. Урмат мырза, мисалы Манаска паркет төшөп эмне кылып турсуз? Сиз Манаска эмне кылып бердиңиз 5 жыл ичинде? Мен Манастан кетип калдым убагында. Эми бир дагы чыгармачыл кече эркин сөз өтчүмүз? Мен биринчиден Манастын магистратурасын тапшырган жокмун. Бул Манаска кошкон чоң салымым. Булашка дагы кошкон салымым, стипендия албай койгонум салымым. Салым көп эле. Бирок чын эле мен билбейм, чыгармачыл кечелер эсиңердеби? Бүт жүрөрчү айтып атпайм, ошону эстеп. Сессияга барбай койсом дагы, бирок сөзсүз түрдө келип бир мисс Манасанын КВНда алып барышым керек болчу да. Күндүз ооруп жаткан эркин кечинде келип алып микрофон кармап иштеп жүрөт. А бирок студенттердин өзгөчөлүктөрү жөнүндө мен урмат менен макул эмесмин. Мен азыркы студенттерге аябай ыраазымын. Азыркы студенттердин амбициясы аттын башындай. Ошол жакшы да. Биз баягы каражаныбызды кантип багабыз деле ойлосок, булар бир глобалдуу азыр эмешет, ойлонушат. Үй бүлөмдү кантип багам деп. Үй бүлөнү айтасыңар, булар бир экинчи, үчүнчү курста жүргөндө кечээ күнү эле бир биринчи курстун студенттери келип, биз интервью алышыбыз керек эле деп интервью тартып кетишти менден. Биринчи курста каяктагы интервью тартма? Азаматтар азыркы студенттер. Студенттердин эң эле көп баягы ойлондурган, түшөлткөн нерсеси сессия анан сынак да. Башка жактарда финалдар жана визелер. Кичине башка жактарда кичине баягы бармак басты, көз кысты, жең асты дегендей бирдемелерди кылса болот. Кылып кетсе болот экен. Манаста мисалы үчүн сынак деген түшүнүк кандай? Эле сиздердин учурунда. Мына кофе келди. Рахмат. Эркин баштасын. Эми бир нерсеге жиним келчү, сынактардычы билбейм, атайлап бишыл 2 январь күнү башталчу биздин сынактар. Жок, биз 31-нде деле берчүбүз. 31-нде да койчу. 31-нде бер, анан экисинде кайра коесуң. Тим эле жаңы жыл тосуп аткандачы, тим эле бу ичиң баары тим эле чийки май жегендей эле да эметип. Биз бир жолу 9 майда бересиңер десе ыйлап бербейбиз эле бербейбиз. Жок, негизи эле азыр деле, азыр билбейм, азыр кандай байкайсыңар, негизи эле биз окуп жүргөндө дагы башка университеттин системасы менен биздин система дал келчү эмес да. Болондук системада окучубуз. Башкалар
алар сессия тапшырып аткан учурда биз жүрөбүз, чыкпай. Алар окуп турган учурда биз экзамен тапшырып, ошол каникулубузда да ал келбейт. Эс алууста окуу. Окууста кеч башталат. Кеч окууста октябрда, сентябрдан кийин башталат. Убактыбыз да ошондо, эртең менен кечке чейин жүрөбүз чыгып. Ушу кафырлар өткөндө эмес, эртең секретте октябрда барам да. Жок, мен бирок бир туугандарым мага ич күйөрчү, жыргалсыңар, Ататүрктүн туулган күнүндө деле эс аласыңар. Түркиянын эгимен 23 Нисан чожук майрамында эс аласыңар деп ушинтип мен ал жагынан ыраазымын. Айрыкча Курбан майрамын айрап айтчусуз. Ооба, эки күн катары. А Норусчу, Норусту кандай сонун тосчу элек. Мен Норусту ушу Манаска келип жакшы көрүп калдым чын айтсам. Айылда каяктан орус үй бүлөдөн бизде. Орус деген ушундай орусча чоңойгонбуз. Норус деген мен мамам да айтып койду, Норус деген майрам эмес, биз майрамдачы эмеспиз, Норус деп майрам деп айтты. Бирок мен Норусту Манаска келип укмуш сонун тосотко жанагыл желектерди үстүгө учуруп тим элечи. Сүмөлөк кайнатып. Сүмөлөк кайнатып ушул жерде жүрүп Норусту өлө жакшы көрүп калдым. Азыр Норусту кадимкидей майрамдайм. Жакшы, баягы студенттик учурду көбүрөөк эстеп атабыз. Сабак алып, экзаменди эстеп кеттик, сабак алуу учурунда бир кызыктуу окуяларды айтып берсеңиздер. Мисалы, тил үйрөнүп атканда. Тил үйрөнүп атканда. Синек менен инекти алмаштырганга беле, мен мисалы үчүн алмаштыргам. Эми саба деген синектин терисинен дикилир десем, синек. Эсе инек экен. Биз семейге барып калдык да, практикагачы. Анан Дина ким деген кыз бар болчу, эң Түркияга. Анын Стамбулдан кыйын киши болуп кетип баратабыз баарыбыз. Момундай бир кайык эме кайык туруптур да, бир байкечи кайык отургуз баарыбызды бир экиден. Анан ушул жерге баарыбыз батабызбы деген суроону түркчө бере коем деп, кожам хепимиз батажакмыйз деп. Кайыкка чоп. Кайыкка чоп. Кожам хепимиз батажакмыйз деп. Отургандо баарыбыз чөгүп кетебиз. Баарыбыз чөгүп кетебизби деп сурап турганда көрсөчү, жыгылып калды тиги жанындагылар. Бирдеме сөзчү да, дүп деди. Жок, угулуп атабыз баарычы. Баары жакшы, баары. Калтып ректоратка кетип атат улар. Ошондой окшойт. Сиз эскерте кетсеңиз урмат мырза. Бизде кызыктуулардан эмне болду эле? Мен ошол университетти азыр деле Ооба Цегерек университети бүтөрүп бүткөнчөктө группалашым бар болчу, Элнура Муратова деген кыз. Ушул кызга баягы план боюнча жетпей бүтүп кеттим. Арманда кетип. Таш көмүрдүк. Таш көмүрдүк. Мен анда Элнура Муратовадан 15. 15'ин барын жетпей өтүп кетти. Баягы кирүү экзаменинде жетпей калам. 5 балл. Ошол менен бүткөнчө жетпей койдум да. Ушундай чалышкан жигиттер болот э, жаман э. Эмнектер бар болчу. Элнура Муратова деген бизде аябай жакшы окуган кыз бар болчу. Өлө окуучу. Мен боюнча АТЖ деп койчу да. Логикалык билбей калган жерлеринде логикалык айланып атып анан ситуациядан чыгып кетчүмүн. Анан ошондо АТЖ деп койчу. 5 парак жазам. Жазуу түрүндөгү экзамендин бары. 5 парак жазам, анан кээде ошо 5 парак менен берилген суроого попадать этпей да калчумун да. Анан ошондо мугалим, сен тиги бирде суроо берилсе ортосундан айлана берип ошол айлана берген мээнетиң үчүн коюп берем деп кээде коюп берчи да. Сиз трикология, сиз болсо мынакей ошол коммуникация. Сиздерде ошол учурунда сабак берген кайсыл агайлар менен сыймыктанып, кайсы эжелер менен сыймыктанып калдыңыздар? Сиз сал жана агайды бир мисал келтирип кеттиңиз. Мисалы Эркин мырза. Менде көп мен сыймыктанам. Мынакей Көчкөн Сактановтон сабак алып калдым, Жамал Сейдахматовадан, Манасбек Мусаев. Эми толтура айтып берсекчи. Легендалар. Аябай легендарлуу инсандардан сабак алып калдым. Ошол эле ошондо Кван Чединовду басам. Ооба, Кван Чединов ал мен дипломдук эми жетекчиси болчу. Мен эми Элира Турдубаева жөнүндө айтпай кетсем анда кечикип болбой калат. Мен Элира Турдубаева Кыргызстанда биринчи пиар боюнча кандидаттыкты жактаган адистерден. Учурда Америка университетинин журналистика кафедрасында. Ооба, мен аябай сыймыктанам көбү менен. Сонун мугалимдерден сабак алдым. Мен ушул шоу чөйрөсүнө аралашам дегенде 4-нчү курста Кадыралы Коңкубаев агай профессор байкап калды да. Анан бөлмөсүнө чакырып, сен алдагы гитараңды ташта, калдаңдатпай. Сен бул жерге окуйм деп келгенсиң, мен сени көрүп жүрөм, байкап жүрөм, алдыгыңды ташта деп бир эскерткен да. Анан болбой эле ошо агайдан бекитип көтөрүп жүрүп, анан университетти бүткөндө магистратурага тапшырып, бирок тилекке каршы магистратураны уланта албай калдым. Ошол менен агай менен качып, агайдан уялып кач, коркуп ырдап жүрөм. Анан көрүп калып атат да телевизордон. Ошондон аябай коркуп жүрсөм, Бишкек шаарынын бир дүкөндөрүнүн биринде эжекебиз менен агай менен жолугуп калдым да.
Жамиль Жеко келаткан экен. Ошондо ушунчалык титиреп агай, беттерин титирет. Мен кадимкидей өзүнүн баласын урушкандай кылып урушканда дүкөндүн ичинен мен башымды жерге салып бергем. Ошондо Эжеке жанында туруп айтканда, эй, сага эмне болду? Болду эми? Бул сенин окуучуң бул, балаң эмес, болду эми. Ушунчалык катуу урушканда сен оңой оокат тандап кеттиң депчи. Сен ушунчалык бир жеңил ойлуулукка кеттиң сен. Мен сени ушунчалык 5 жыл даярдап, ушунчалык окутканын баары талаага кетти. Орусча айтканда неблагодарный адам болдуң сен деп ушунчалык катуу урушканда башымды жерге салып, мен мага да оор тийген бул. Оор тийип ушунчалык эшикке чыгып алып, бир жарым сааттай машинемдин ичинде ойлонуп да отургандым, эмне кылдым мен? Туура кылдымбы, башка кылдымбы деп. Анан бирок бир канча убакыт өткөндөн кийин агай өзү чакырып, баягы батасын берип, эми анча мынча болсо дагы, аз болсо дагы ийгиликке жетишип атасың, балким келечегиң алдыда, балким ушул жактан сенин рыскың жазылган чыгар, эми ушул жактан бир жыйынтык чыгар, мен сага батамды берейин, бирок бир эле шартым бар. Айда бир жолу мага келип турасың, мен сага бир китеп берип турам, ошол китепти окуп келип кайра келип ошол китепти экөөбүз талкуулап турабыз, китеп жөнүндө сүйлөшүп турабыз деп ушундай бир жакшы шарт менен мени кое берген. Агайга бүгүнкү күнгө чейин ыраазымын. Азыр кудай буюрса башка өлкөдө иштеп жүрөт, бүгүнкү күнгө чейин байланыштабыз. Ошол агайым менен сыймыктанам. Андан тышкары баягы жогоруда айтканы араматлык Салижан Жигитов, Шубай. Сен китепти окуп атасыңбы? Ошону айтчы анда. Азыр агай сыртка кетип келесиң да, көз жаздым да биякта сырт жүргөндө пайдаланып жүрөбүз го деген элем. Зекерия Кара Дауыт, Шубайып Каракаш, Түнжер Гүлөнсой деген мугалимдер менен бүгүнкү күнгө чейин баягы азыр социалдык тармактар бар, ошолор байланыш кармап бүгүнкү күнгө чейин сыймыктанып жүрөм. Ошол мен бул адамдарды кудай буюрса, кудай кааласа өмүрүмдүн аягына чейин унутпайм деген жакшы тилектерим бар. Студенттик өмүр. Жылдызбек, кечирип коесуң, мен бир эки адамды эстей кетсем болобу? Кечирбейт болуш керек, себеби экөөнүн көзү өтүп кетти. Биринчиси Айгүл Чокубаева, бизге англис тилден берген эже. Мен Айгүл эжени мугалим ушунчалык адам, университетте сабак берген мугалимдин ушунча адамдык сапаттары болоорун ошондо биринчи жолу көргөм да. Ушундай түшүнүктүү. Мен иштечи элем, чынын айтсам, түн ичинде цехти иштеп, анан кийин жетишпей калып, эртең менен англиске келбей калсам, эркинчик ты работаешь, ты можешь не приходить деп ушинтип койчу да. Ты главный экзамен сдавай деп аябай жакшы эже болчу, бул биринчи. А экинчи дагы раматылык Ева же Эркингүл эже ошол эжеге да аябай жаткан жери жайлуу болсун, аябай сонун эже эле. Ушул бир бизге манастыктарга чыгармачылыкка жол ачкан инсан болчу. Анан англисеңиз кандай азыр? Very well. Бишкек is a capital of Кыргыз Республик. Кыргызстан эмес, Кыргыз Республик. Туура айтсаңар. Жок, биринчиде айтпайт экен, жакшы ошого. Very well деп жакшы айтпайбы? Very well. Do you speak English десе? Yes, либо деген туура. Студенттик өмүр жатакананын дагы ассоциацияланат экен да, мисалы жатаканада жашадыңыздарбы? Юрттарда бизде. Ооба, сен жашадың? Жок, биздин жакта юрт жок эле да. Жөн эле кириспей койгон дебейсиң? Бар эле болчу. Ушул кирсе юрттун баарын жаңыртып ушул ит кылат деп балким кириспей койгон, бирок юрт жок эле чынында. Мен жашачумун, мен жашачумун. Кеп кылмасаң 26-нчы ода болчу, сонун ода болчу. Түрдүү бир эки иранец жаш, ирандан келген түрктөр, ахыска бир түрк бала бар болчу, Казакстандан мен иши кылып. Канча жыл жашадыңыз? Бир жыл жашадым. Сонун болчу. Анан бир Али деген бала бар эле, уктап эле жатар эле. Эртең мен келсем уктайт, түштө келсем уктайт, кечинде келсе ал менен группалашым өзүчү. Анан эме сессия келгенде эле мага бир демелерди менден талап кылып калчу эле да. Нотторуңду берди. Нотторуңду берди. Мен да эле аябай принципиалдуу жигитмин да, бербей койчумун. Көп кечиктиң беле? Жок, юртта жашаган. Юртта жашаганда кечиккенди үйрөнгөм мен ошондочу. Кечиккенди. Мен тээ кызыл аскерин жашап жүргөндө эч кечикчү эмес элем. 148-264 маршруткага отуруп алып келип калчумун да. Куратат да бара калам деп. Мына юртта жашап жүрүп аябай кечикчү. Бир кадам. Азыр эле бара калам. Сабак кечиккенди го, юртка кечигип кире албай калган. Алдабар. Төркүнүн жакындын төшөгү. Анан биздин тиги чалышкан группалаштарыбыз түн ичинде эмеге тиги күтүпканага кирип алышат да, окуйбуз деп. Анан бир эки жолу мен аларды кайталап, мен да кирип окуйт элем деп кирдим. Түнкү китепканага. Башка эч качан кирбес болду. Эмнеге? Окумуштум да ошол жерде турбайбы? Мен аякты кызык сонунго десем элдин баары эле окуп отура берет турбайбы? Сүйлөшпөйт бекен. Сүйлөшпөйт экен да, сүйлөшүп атсаң дагы бир күтүпканада отурган эже дегени бар го.
Буалды кирбей койдум ошо. Эркин группалашында сестекөт атпайм, менин да бир группалашым бар эле, бирок бүтө албай калды ал Канат Чоноев деген. 4-курстан 3-курстан кетип калды да, ошо эрте үйлөнүп, балалуу чакалуу түйшүгү көйүп анан жаш кетти. Окуя албай калды да. Ал түндө пекарнийде иштейт. Түнкүдө. Күндүз окуйт, түндө пекарнийде иштейт. Анан мен жанында отурам. Ал айтат, коңурук тартып барсам ойготуп кой депчи. Түндө түнкүсү менен да иштеген бала менин ийниме башын коюп уктайт же партага уктайт да. Мен аны карап отурам. Коңурук тартып катыра уктап барса түртүп коем. Анан кийин эшикке чыкканда сабакта эмне болгон кыска 3 мүнөттүк 2 мүнөттүк вариантын айтып берем. Ага айтып берем. Эмне болгон? Ооба, эмне болгон? Эмне жөнүндө айтканда кыска айтып берем да. Ал ошо мен айтып бергеним боюнча визеде ошону жазып берип коет. Ошон үчүн окуя балданат. Уникалдуу кишилер. Аягында падыша өлүптүр деп коюп. Ак падыша кулаптыр. Деги согушта булар жеңиптир деп. Сонун үчүн айтып коюп, сонун үчүн айтып коюп. Анан биздин подвалда жана видео залдар бар эмеспи эле? Кино көргөн. Кино көргөн. Анан башка бир дагы университеттер жок да. Ооба. Анан кассеталарды алып көргөн. Мен классташтарым башка университетте окуган классташтарым айтсам, алар үчүн жомок. Таң калып отуруп беришет. Анан эптеп алып кирем аларды университетке. Китепканага, китепканага. Алып кирем дагы кино көрсөтөм. Түшүнбөйт. Түркчө кетип. Түркчө кино коюп берип коем, бирок түшүнбөйт, бирок ошого карап түшүнбөсө дагы ыраазы, кино көргөнүнө ыраазы болуп, наушниктен ыраазы болуп, аябай биздин шарттарды көрүп ушунчалык ыраазы болуп кетишти да. Ошону менен мактанчумун. Мен ушундай университетте окуйм. Канча көп тилсең ошончо адамсың деген сөз бар. Кандай түрк тилинин пайдасын көрдүңүздөрбү? Кай жерлерде көрдүңүздөр? Кандай шарттарда көрдүңүздөр? Ооба, мен көрдүм. Азыр деле көрүп атам го. Ооба, мен котормочу болуп иштеп берем. Азыр достор менен, кесиптештер менен Түркия барган. Индирим деген сөз түтүм элечи. Тамашасы жок айтканда, мен 2 жыл Бишкек, Анкара, Баку деген телекөпүрө болуп калды. Анан ошол телекөпүрөнү ким алып барат деп биздин биринчи каналдан суроо туулганда, бир эле кандидат бар экен түрк тилин билген. Кудай жалгап мен алып барып калдым, айлыгын алып, аябай жакшы. Жакшы эме стартап болгондур. Ооба, жакшы жактары көп болду. Мына кайра Түркияга кетип атабыз азыр, ал уже бизнес иштер боюнча кайра эле бир иш баштап атканбыз да достор менен. Анан алар кайра түркчө ким билет, сен билесиң, жүрсөң сүйлөшөсүң деп. Ооба, бекер жерде көрүп келе аткан турбуз. Ооба, түрк тили жакшы. Түрк тилинин негизи эле баягы ойлойт күйөөлөр, Манас университетин бүткөн, анан биякта эстрадада жүрөт, буга пайдасы деле тийбесе керек дечи. Бирок билим алган, билим кандай болсо дагы, капталынан болобу, башка жагынан болобу, өзүнүн пайдасын тийгизе берет экен да. Эмеге Стамбулга Нелекос барып, анан эле ооруп калып аптекага кирип атпай эле. Ал убакта 2007-жылы болчу, университетте жаңы эле бүткөн, практика аябай катуу. Азыр эми сынып, кээ бир сөздөрдөн биздин тили сына башташы мүмкүн, себеби практика көптөн бери жок болуп калышы да. Анан ошондо аптекага кирсек, аптекадан сатуучу айтат: жубайың улуту эмне деп атпайбы, менен сурап атпайбы. Анан кыргыз десем, эмнеге кыргыз алып алгансың деп атат. Анан обе, эмнеге кыргыз албашың керек? Эмнеге алдым? Эмнеге кыргыз алышың керек сен? Бизде деген мындай улуттук сезим деген жүрөктө болуш керек да, деп акыл айтып атат. Өзүстүкүнөн эле алсаң болбойбу деп атпайбы? Мен айтып атам, өзүстүкүнөн эле алып атам мен. Сен сырткы келбетиң азыркыдай эле болчу дебим? Эле болчу. Акындан да жок, азыркы гель сыйпабай калдык. Ал убакта бир куту келди, бир жумага араң жетчи. Ушунчалык гель менен артка сыйпап жүргөн учур болчу да. Анан ошондо ошону таң калып атпайбы, мен кыргызмын десемчи. Кечир, аны бир топ бир жарым саат кечирим сурады. Кечирип коюңуз, кечирип коюңуз. Ошону сахарындай болуп түрк тилинен пайдасы. Сизде дагы улуттук сезим бар экен деп түрк жанат көрдү. Ошондой болуп түрк тилинин көп эле бүгүнкү күнгө чейин пайдасы бар. Кара деңиздиктерге окшош атамбы дедиң? Кара деңизлерге окшошпу? Алар сары болушат го. Кара деңизлер ооба сары болушат экен. Ошо алар сары болушат. Эме жаман улут болбойт, жаман инсандар болот. Туп-туура. Муну да туура айтыш керек, кошулуш керек бул жерде баарыбыз. Анан университетти бүттүк, магистратурага тапшырган жокмун деп салынымды коштум дедиң. Эркин утуп кетти. Андан кийин эме мындай өзүңүздөр дагы үй бүлө болуп, балаңыз чоңоюп келатыптыр. Кандай окуу жайларын тандаганда Манас мындай өтөбү? Сөзсүз. Мен далил менен айта алам. Мына менин бир тууган иним окуу жайын бүтүп тапшырып атканда, байке кайсыга тапшырам деп, ал аябай кыялданып атыптыр башка университеттерди. Эчтеке билбейм деп, колунан ээрчитип келип, урушуп келип туруп, ушул жактын туризмин окутуп койдум. Мына азыр 2-курста окуп жүрөт. Рахмат айтып атабы? Рахмат айтып атат, себеби
Hazırlıkta bütün öyle barıp praktika mesela özü bir agentство arkalı var işte tıyın tap geldi Türkiye'den çabuk belki son nekin diye tabi gördün mü sen Stravinsky doktorunun biri olmayıp başladı uşbet biz okuyan malda Manas Üniversitesi'nde gelir birim reklama muhtaç vaktler dolganda var hiç gerek değiş gerek bunda şartlar var çınırlı uşunda barda uşunda bilim için de uşunda sözler dayatılsın stipendiya korupsiya yok stipendiya biz monca 20 dolar ala o sanan tige Kırgızstan'dan da stipendiya alabız degen sözler bolsa da azır Kudayga şükür Manas Üniversitesi reklamaga muhtaç emes. Azır bütünde Kırgızstan ayrıkça jaştar arasında bilsin. Kırgızstan'da kanday bilim berilet, kanday şarttar bar bardык ойлойт. Окуйм деген чын эле билим алам деген студенттин бардыгы сөзсүз түрдө Манасты бир сүзүп анан башкасына кетет да. Бул чындык. 553-00-1029 номерлерине WhatsApp'tan билдирүү жөнөтүңүздөр. Бизде конокто Манас университетинин бүтүрүүчүлөрү, бүгүн студенттер күнүнө карата Урмат Усенов жана Эркин Рыскылбеков бар. Суроо узатсаңыздар болот. Урмат байке, Эркин байке эфирге кош келиңиздер. Урмат байке, үнүңүздү сагынып турбуз. Бир акапелла ырдап койбойсузбу дейт. Макул. 69-06 сандар менен аяктаган абонент бар мекен? Бунда эле номери да деген да. Эркин бүгүн мен аверим баарын ачайын деп туруп. Шернелештер бири бирине тийишет. Урмат экөөбүз жолуккан жерден тамашасы жок дейт. Жок, жолуккан жерден эмес, жолуга электе, көрүнгөн жерден. Менин башым көрүнгөн жерден бул сөзсүз бирдеме дейт. Муну көргөн жерден мен бирдеме деп өтөм жанынан. Мен бир жакшылыктан жолуп калдык да экөөбүз анан. Чынында эле бир жаңы костюм сатып алган болчумун анан айттым да Урмат бүгүн мен жаңы костюм сатып алгам, мен жарашат бекен деп жанын. Бул ии деп жакшы эле мактап келген. Анан кийин кайра социалдык тармактарына сүрөткө түшүрүп чыгарып коюп, Эркин жаңы костюм кут болсун деп. Хэштегке жазат берип. Хэштег жаңы костюм деген хэштег чыгарып коюп. Бул менен өтө сураган да, эми айтып жүрбөй эми азыр мына. Жөн мен коём, анткы катып айтмак эле мен. Жоо, жарашмак, жараштырды кеттим да үйгө барып отуруп туруп, соцсетке чыгарып туруп, хэштег коюп койдум да. Ошонусу карындай болуп кудайга колунда микрофон турган кезде сөзсүз бир тийишет мейбур да коноктун арасында отурсаң дагы баягы сахнага чыккансаң дагы да ошондо дагы бир тийишет эки баягы бири бирин көңүл сүйгөн адамдар ошондой бири бирине таа манастыктарбыз да манастыктар ошо бир студенттер менен жолуккан бир жолугушууда айткам бизде бир ушу манасты бүткөндөрдө бир жакшы чоң бир жоопкерчилик бар депчи каякта жүрсөк дагы бизди манастын балдары манастын кыздары деп айтат ошону эсиңерден чыгарбагыла биз эгерде жаман жүрүп жаман турсак биз университетке эле эмес биз кыргыздын рухунун тучокусу болгон манаска сөз келтирип атабыз ошондуктан жакшы жүргүлө жакшы тургула деген бир саясатчы болсо болгу деп коркоп ананчы бул манас университети белгилүү болгондой түрк тилдүү элдердин бириктирип жаштар ар жактан бери жактан келгендер менен студенттер менен чогуу окуйбуз э алар келгенде кыргызстанга келгенде таң калышат болуш керек бул чоң айыл экен деп ошондо мындай болду ошол жагынан анткени биз группташтарыбыз менен көбүрүшүбүз да ушул жагынан анда эмнеге келдиң бар кет анан ошондой азыр мындай досторуңар барбы азыркыга чейин сүйлөшүп бар бар ошо чоң айылдан кыздарды алып ошол чоң айылга тийип эле калып калгандар бар бизде алыс кетпей эле ооба көп бизде монголиядан келген бир кызыбыз турмушка чыгып биякта калып калды бир түрк жигиттер жүрөт дагы эле биякта иштеп мындай ынтымактуу эмебиз бизде андай жок болчу тескерисинче ушу эме студент нарынга көлгө чогуу барып эле жүрчүбүз студенттик өмүрдүн экинчи бир аты бул достук деп аталат экен кошуластарбы канчалык деңгээлде студент учурунан дос күттүңүздөр албетте баягы адамдын жашоосунда классташтардын өзүнчө орду бар алар дагы кайталанбайт ошондой эле студенттер дагы бул өзүнчө бир өтүп кеткен кайталанбас доор ошондуктан бүгүнкү күнгө чейин группалаштарыбыз менен курсташтарыбыз менен биз айрыкча курс аз эле болчубуз да ошондуктан бизде баарыбыз группалаш эле болчубуз да бир курс группа эле болчубуз да ошондуктан баардыгы менен көрүшкөн жерден кучакташып учурашып жакшы мамиледебиз мен менен окуган группалаштарым бүгүнкү күндө ушул университетте очки тагынышып тим эле мугалим болуп жүрүшөт тим эле тим эле жакшы мен аларды көргөнсөн ошону тийишем да тим эле да тим эле жүрөсүңөр эми агай хожа болуп студенттерди учураштырып коюптур аябай жиннетем буларды эми баягы бул бир убактагы бир партада отуруп бир доордо сүргөн жигиттер чын эле бүгүнкү күндө кээ бирлери диссертацияларын жактап атышат бул сыймык
Сиз досторуңуз жөнүндө айтып берсиз. Менин бүт досторум бар Манастан. Бүт досторум бар Манастан. Группалаштарым жөнүндө айтып бере коеюн эми. А өзгөчө чет өлкөлүктөр жөнүндө айтыңызчы. Чет өлкөлүк достор дагы бар, баягы жазышып жүрөбүз. Бирок мен могу экономика факультетинде досторум көп. Чын айтсам билбейм, ушу кантинге көп барып отуп эле экономикадан дос күтүп калдым деши. Кантин биякта болгондо балким анча деле болбойт болчу. Анан Азаматча Манкулов бар, азыр замминистр туризм. Жок, туризм департаментинин чоңу, маданият министринин орун басары. Муса деген досум ишип, толтура досторум. Нурлан ишип, Айдын Данияров. Манастыр оккандарда бири-бирибизди көрсөк мындай, сүйлөшпөсөк деле бир жактан көрүп калсак Манастыкта дейбиз го. Код бар го, код. Топ-топ калачу. Саламатсыздарбы Манас FM, ишиңиздерге ийгилик. Коноктор кош келдиңиздер, Урмат Байке. Эркин Байке, студенттик сүйүүңүздөр жөнүндө айта кетсеңиздер. Сурааны ич дейт. Жакшы. Эркиндин темасы экен. Жакшы. Эркиндин темасы эмес, урматтын темасы эмес экен. Туура болот окшойт. Сандар менен аяктаган абонент угарманыбыз жөнүндө атат WhatsApp'тан. Студенттик сүйүү чындап эле. Менде болгон эмес студенттик сүйүү. Кочой кантип бирөөнү жактыруу сыртынан дегендей. Ошол алдап атчы. Эмнеге кантинге барчу элең? Алдап атчы. Анда студенттик сүйүүм самса. Байкем самсаны үйрөткан гүзел эже. Ой, самсаны жеди алчы. Азыр деле жүрөт такыр карабайт гүзел эже. Баягы эле оюнчу. Бирок эми бир носу барып самсага акча төлөсөң албай коет экен го азыр. Карта менен алып калыптыр го. Өнүгүп кеттир эмнесин айтасың. Сенде бүтүрүүчүнүн картасы жокпу? Бүтүрүүчүнүн картасы бар. Алып бере эле. Мен ооба чакырды эле чынын айтсам 2-3 жолу жолугушууга, бирок кыйын киши мен даттым элечи. Занятой эле. Жокпу сизде дагы? Бизде ошол айтса болбойт, буга айтса болбойт. Жок, болот. Болот. Сен жымсал да. Жымсал да эмне? Бирөөнү А, бирөөнү Б деп кой, болду. Экөө экенин да билем. Эркин бирөө айтылып кетти. Ал Элдура Муратова экен. Жок, ал конкурент болчу. Эми баягы башка университеттеги университеттер менен айырмасын жогоруда айттым го. Бул жагынан да бизде айырма бар эле да. Ушу сүйүү темасы дагы бизде ушу кагазга оролгондой келген ушундай купуя ушундай сезимдерди таза э сезимдерин билгизбей ушундай ыр жазып жашап өттүк да. Султан Мураттай болуп гана өткөндө баардык жагынан үлгүлүү десе ал жагынан да үлгүлүү болуп түп түз болуп ушундай болуп бүтүп кеттик эми анан бирок албетте сөз бизден кийинки келген студенттер бизден кичүү студенттердин арасынан бирин экин жакшы сөздөрдү айтып жылуу сезимдерин баягы сиз айткандай ырларды ыргыта койгон учурлар болгон. Анан баса белгилеп чоң бир роман жазчудай мамиле тилекке каршы болбой калыптыр. Ода жазган жоксуң ба туруп алып ошо ода жазганга сезимдерди тутандырган кумар кыз деген ушу Манастык кыздарга арналган эмеспи ал илгерки ага чейинкилер билесиңер э алыс бак айырда калган деп алыс таласта калган мен ушул азыр бир нерсеге өкүнүп отурам мен ушу өмүр баянында бирөтөлө бүт акыркы баягына барагына чейин ачып берип коюптурмун баарын билет экенсиңер жашыра турган эле эч нерсе калбапты жакшы эркин байке сиз окуп жүргөндө жаш сулуу эжекелер болду беле аларды сүйдүргөн же болбосо эмне дейт бал тилиңиз менен тийишкен учурларыңыз болду беле болгон атын унутуп калбадымбы азыр бир физкультурадан берген орус эжеке бар эле бизге да берген бир чачы кари болгон шит мына красотка болчу да физкультурага анда тиги айдар ага эмелерге бөлүнүп жазылчу эмеспи элек ким барат деп ошол эжеге жалаң балдар жазып алганбыз бир да кыз жок кыздардын баары тескерисинче айдар агайга жазылып алып иши кылып мен эмени эстеп кеттим бизди деген мен тарыхты бүткөм да биздики жалаң чала кемпирлер болчу да мугалимдерибиз анан бир бөлүмүбүзгө жаңы мугалим келип атпайбы жаш келсе өлө сүйүнүп биринчи партага кыздардын баары отурабызбы анан кирип келе жакшынакай келип атасан тааныйсың азыр мен айтсам мераб аркадашлар десе күлүп күлүп бул дерстин ээси эчтик деп ойлонгонбуз да кайрачы бирок мен мындай бир сулуулуктун эталону депчи эле көкчен ханымды ойлочумун да көкчен ханым азыр деле ушунчалык сулуу да мындай айым катарычы аябай жакчу кийингени басканы ушу биринчи сүйүүм көкчен ханым экен азыр ойлосом мен азыр иштеп атабы иштебейби иштебейби билбейм дарья ханым иштейби дарья ханым ооба бар дарья элис ооба бар дагы эле ооба түркчөдөн сурап жүр экөө эфирден чыгып сен дарья ханым бар мен көкчен ханым бар ошол дарья ханымга бир эки жолу айтып да жибергем
мен сизди жакшы көрөм, сизди себиорум деп пе? Себиорумга жеткен эмес, бирок жагасыз кагаз короп да, жана өзү айткандай бейнеорумдан баштап, бирок эжеке дагы аябай мындай тамашасы жакшы болот. Жакшы, шылдыңдап кайра өзүмдү шылдыңдап ордума коюп койчу. Бирок ушундай баягы сиз айткандай тиктеп отуруп сабак бутчу да, азыр эстеп кетип атпайбы? Мен манаска сонун салым киргизген экен. Мынабул тиги коммуникация факультетинде ксерокопия одасы бар, фотокопия одасы. Ошол жерге барып азыр деле барбы? Китептер бир китеп берет, эмечи мугалим анан ошону бат баттан өткөрүп алышың керек да. Анан барсам бир күнү жок да, жок. Анан студенттердин баары акчаларын чогултуп берген, мага батыраак өткөрүп берчи деп. Атка жеңил тайга чагы, мен окшойм да. Анан келсем жок, Орго Хорьва деген кыз спрашивает, где, давай наш фотокопий, деп, мен тотсаны, мен. Там не было этой ксерокопички, деп. Ошол бүтөр бүткөн жашай жерин ксерокопичка деген атка кал. Аты, жаңысы мен? Жаңысы, жаңысы. Апасыны киши түрөсү мен? Бизде баягы курста студенттер аз болуп, кээ бир мугалимдер бизди бакчы да. Жок, ал келген мугалимдер да башкача болчу биздин областта мугалимдер. Силерге мугалим акча берген жок деп атырабы? Берди биздин мугалим, берчи. Мага хазырлык да эме берчи, Шинасибей. Шинасибей деп койчу, аны биз эме Финансыбей деп койчубуз. Деп коюп манасынын баары эле Финансыбей дечи. Бир айда бир жолу Шинасибей стипендия таратканы кетчи. Вай, бизге жыргалды, ал күнү сабак жок. Бизге да ошентип обедде очередь менен агайлар, бүгүн кимдин очереди деп өздөрү сурайт. Кечээ Зекерия бей бердиби силерге деп, бербедиби деп бири бирине сурап, берди десек анан бүгүн менден болсун деп. Сонда группадагы балдарга, эркек балдарга биз жетип алып болчубуз, ошолорго жете турган кылып. Ал убакта обед менин оюмча 10 сом, ошо 100 сом берчи да. Жетчиди, 100 сом бергенге бизге аябай жетчи да. О, жетип алай, 30 сом арттырып каласың. Анан самсы жетпес, 30 сом мага кетет да. Себеби ошол мамилени баштап жүргөндөрдүн акысы да. Сен балдарга айтып койсуң, обед 15 тенге деп. Жок, алар билет да. Сүйүш сатат да. Анчерди айтма, жок. Негизгиси курсактарын тойгузбайбы, биринчи экинчи менен аябай жакшы тамак берчи да. Ошону эстеп атпаймы? Ошол анын үчүн дагы рахмат да. Студент стипендия менен сөзсүз түрдө баягы белгиленет да. Анан Манас университетинде чындыгында стипендиянын көлөмү айлык акыга барабар жакшы болчу да, орто айлык акыга. Ошол жагында айта кетсеңиздер, мисалы үчүн азыр майрам болчу, сабак жок болчу деп эркин мисалелеп кетти. Мисалы сиздер алгачкы ирет стипендия алганда кандай бир сезимде болдуңуздар эле? Мындай болчу эле го, каникулдан келгенде чогулуп калчу. Үч айдык, 2 айдык чогулуп калчу. $50 алчубуз. Ошол убактарда эми чын айтайын, $50 көргөн бар эле, көргөн ба, көрбөгөн бар эле да. Анан доллар менен $50 берип койчу эле го. Анан аны алмаштырып айдалатпай, алмаштырбай көрбөгөндөрүн баарына көрсөтүп мына кармап көр деп. Ушундай бир жашоодо да жашадык да. Анан биз чын эле стипендия алган күндү ошо башка досторум дагы күтчү, эмне болуп стипендия алдыңбы депчи. Себеби аларга дагы майрам кылчубуз да, көпкө кадимкидей бир айлык алгандай эле. Ушундай да, орто айлыктан боюлушу. Ушул стипендия берген күн качан бүтүп калар экен деп дагы күтчүбүз да. Себеби биз үчүн бул мындай реалдуу эместей сезилчү да. Бүтүп бир күнү бүтсө керек деген сыяктуу дагы сезилчү да. Бирок бүгүнкү күнгө чейин уланып атканы. Тескерисинче жанагы эркин айта кетпедиби, мен ошо орточо баллымды айтпай эле коеюн деп, орточо баллы жогорулар жогорураак алып катардагы. Бүгүнкү күндө канча алышат? 25-30 болуш керек, жаңылбасам. Анан $30 деле сом, 2500 сом. Алтын сертификат менен баягы республика боюнча жалпы тестирлөөдөн алтын сертификат алгандар барго, мисалы 210 жогорку алгандар, 220 болуп белгиленсе чени, андан үстүнө алгандар Манаска кокус тапшыра турган болсо, алар 50 алышат. Өтө сонун. $50 студент үчүн бул жакшы эле. Жакшы эле. А менки андан да жакшы болчу. Мен сен Манастан да тапшыргам, анан кой мындан чыгарып жибербесин деп, мен закрепить этип оор тем келип туруп да, өткөн киши ушундай кишинин көзүнөр эле өткүп алгам Манаскачы, уже өттүм деп турат. Жок, өртөдөн келип туруп кайра эле ошол факультетке талон салып туруп анан өтүп алгам да. Эки эмеден анда аябай таң калат. Эки багытта бир жерге. Ошондо сиз отургансыз эмеде меркезде. Ошондо Жылысбек агай отурган болчу прием документ. Анан эме эки жерден стипендия алчумун, мамлекеттикин дагы, анан ошондо меники көбүрөөк болуп калчу.
Кыргызстан тараптан 105 сом алчубуз. Жок, 201 болчу. Жок, биздин убакта. Биздин убакта. Бул биринчилер экен. Акаевдин убагында дебесин. Масалиевдин убагы. Анчалык древний эмес. Усубаев. 105 сом Кыргызстандан. Түрк тараптан 20 доллар алчубуз. Бул биз үчүн аябай чоң укмуш чоң. Суроо бар экен, бир суроо бар экен, кайрылуу бар экен, тагыраак айтсам. Урматтуу байке, ырдап бериңиз, Эркин байке. Эфирди токтотуңуз. Бир жакшы жаңылмача айтып бериңиз дейт. Сиз күчтүү журналист. Эркиндин бир өнөрүн айтып коюн, Эркиндар дейт. Ырдаганын билем мен дагы. Видеосун көрдүңөр беле? Бул негизи ырчы боло турган бала болчу негизи. Анан кийин азыр деле кеч эмес. Бияктаг бизди карап боору ооруп ушулар ишсиз калбасын, ушулар оокаты жок калбасын деп анан. Маданиятка кошкон салымы деп. Бизге жалпы маданиятка кошкон салым болду да. Жана магистратурага тапшырбай коюп Манаска кошкон салым болсо, ырдагага коюп бул маданиятка кошкон салым болду да. Убакыт бүтүп кетип атат, келиңиз бир куплет. Сизден бир жаңылмач сиз. Тумар кызды. Тумар кызды. Эми ырды жаңылмач сыяктуу ырдап салсаң экөөнү дароо бүтүрүп саласыз. Азыр эле жакында белгилүү оюнчу Алтымыш Кадыровдун бактылуу болуп жашайлы деген ырын ырдадык. Ошонун бир куплетин ырдап берейин. Бал болсоң бачым татайым, башымды сага катайым, бакка баташып жүрөктүң ой, бактылуу болуп жашайым. Махабаташып жүрөктүң ий, бактылуу болуп, бактылуу болуп жашайын. Жакында Кудай буйруса Орманды жалпы мунун бет ачарына туш болот. Азыр даярдап баардыгын камдап койдук. А сен концертка жан бересиң, ошону айтчу. Жазга. Жазында. Кудай буйруса аманчылык болсо жазынга даярдан атабыз. Урматтуу сөйлөктөн үнүн уктуңуздар, биздин бүтүрүүчүбүз. Эми кийинки бүтүрүүчүбүз Эркин Аскылбековтон бир жаңылмач. Жаңылмач эсиме келбей койду чын айтсам. Кээ чыгса бир орусча деле боло берет, чыгса өзүңүз ушул кесиптин ээси сиз жаңылмач айтып бересизби? Жаңылмач. Батпаттан сүйлөп койсо эле эмнени окшото жаңылмач болуп калат сеники. Эркиндин дикциясынан жаңылмач деп эле койсо болот. Эсиме келген жок чын эле. Мен эми ехал грека через реку деген. А ехал река через реку, видел грека в реке, рак сунул река, сунул грека, грека в реку руку. Бирдеке ишил. А руку цап. Эстеш керек экен жаңылмачтарды карачы, канчада бир жаңылмачтар. Я. Ырдап эле. Ырдап эле болгон сен. Жок, жок. Биз деле кошулуп турган аркада мындай. Бир куплет ырдап берип. Макул кыйнабай жок. Сыйламай бар. Ааламадан деген. Айрылык болмас. Андай болсо, силерге эки микрофон узаталы, баягы учурдун студенттерине, кезегинде студент болуп кеткен инсан катары кандай кеңештерди, агалар катары жолдорду айтасыздар? Эми азыр Эркин башта белгилөөдү, бүгүнкү күндүн студенттери чын эле өзгөчө, бизден башкача. Ошондуктан кеңеш катары эмес, бир каалоо иретинде айталы. Бардык студенттер, Кудай буйруса, Кудай кааласа, бүгүнкү студенттер эртеңки Кыргызстандын жеңилин жерден орун колдон алчу адамдары, ошону эсинен чыгарбаса экен, ату уулдары. Бүгүнкү күндө Кыргызстан ушул адамдарды күтүүдө. Сөзсүз түрдө алган билимиңиздердин дөөлө тартып, Кудай буйруса, келечекте Кыргызстандын тагдырын жакшы жолго сала турган мыкты адистерден болушуңарга чын жүрөктөн тилектештигин билдирем. Бүгүнкү эл аралык майрамыңыздар куттуу болсун. Карачытын менен сөздүн уландысында эле кыргыз көчө жолун улайт, номер 9 деп көрсөтөт. Бизде неге мындай теманы айтканга болбойт да? Пи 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 деш керек болчу да. Биз тут деп тушуп керек. Болду бүттү да. Кетти болду. Бул кечээ бул төлөнгөн билесиң. Бул киши 9 экен, сиз кандай канча? Жок, бул менин атыман сүйлөп атпайбы? Азыр баарыбыз 9 6 боло көрбөгү эле иши кылып. Мен азыр бир калып тилек айткым келип турат, балким ушуну айткандан кийин мени Манастын радиосунда Манаска так чакырбай калышат. Бирок мен бүгүн студенттер майрамы күнү студенттерге кайрылгым келип атат. Жигиттер, кыздар студенттик күндөр башка эч качан кайтып келбейт.
мен кетирген катаны кетирбегиле, а мен кетирген катам мен бир дагы барып эс алып ушул студенттик күндөрдөн бир жакшы эргүү алган жокмун. Чын айтсам колдон келеби, достор менен барып эс алуу жайларына баргыла, баардык акыл менен болушун, сыртка чыккыла, эс алгыла, жыргагыла, гүлдөгүлө, ойногула, ырдагыла. Мунун бул кайталанып келбей турган күндөр эч качан бүткөндөн кийин анан эптеп оокат жазайбыз деп баарды өзүнүн арабасын тартып эс алганга да убакыт болбой калат. Эс алгы, ушул беш жылда колуңардан келишинче жаштыкты жакшы өткөрүп алгыла. Майрамгар менен жакшы тилек болду. Сонун демилик болду. Өзгөчө манастыктар. Ай, кантинден башка да эс ала турган жайлар бар. Туура. Жалдан башка дагы шаар бар десе. Ооба, эс алат деген күтүфан эмес. Мына ушундай позитивдүү нота менен уктурууну жыйынтыктайбыз. Жума күнкү уктуруубузду атайын конок катары экинчи саатына Урмат Усенов жана Эркен Рыскылбеков аттуу биздин бир кездеги бүтүрүүчүлөрүбүздү чакырган элек. Учурда өз кесиптеринин адистери келип убактыңыздарды бөлүп бир саат эң сонун маек куруп бергениңиздерге терең ыраазычылык. Сиздерге чоң рахмат. Рахмат, чоң рахмат. Бар болгула. Биз болсо дүйшөмбүгө чейин кош айтышабыз. Алим микрофонду сиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Айнагүл Мухаммедова эжекебизге өткөрүп берели. Эфир алып баргандар Шаризат Ибраева жана мен Жылдызбек Турсунбаев болдум. Аман туруңуздар. Көрүшкөнчө.